Урматтуу мекендештер, урматтуу жердештер, туткан орозоңуздар кабыл болсун. Биз бүгүн саат 5-6лардын чамасында күтүлбөгөн окуяга туш болдук. Бул окуя үч тажик КАМАЗыны сопровождение кылып, Кыргызстан аркылуу ноокаттан бул жака алып келаткан жеринен Баткен эли эрдигибизди көрсөтүп, өткөрбөдүк КАМАЗдарды. Биз айтарыбыз, бүгүнкү күндө биз туугандарыбызды жоготконбуз, биздин ачуубуз бар али. Биз буга КАМАЗдарды аяка алып өтүшүнө жол бербейбиз. Биздин орозо айындагы дагы сабырдуулугубуз, акылдуулугубуз болду. Биз айтарыбыз, урматтуу сопровождение кылып, Тажикстан тарабын ойлогон урматтуу анча мынча кызматкерлер, акылыңыздарга келсеңиздер эми болду. Сиздерден бир дагы акылдуулук тилейбиз. Үй бүлөңүздөрдүн тынчтыгын ойлоңуздар, тынч болоюк. Сиздерге дагы орозо күнү жакшы тилек кылабыз. Бул КАМАЗдарды өткөрөбүз, сопровождение кылабыз дегениңиздер туура эмес, адашасыздар. КАМАЗга, контрабандаларга жол жок уже, капа болбоңуздар. Биз тик турабыз, Баткен жаштары.